Бекзат, sen 2 gün aldın kelip ketken kesin ha Köktaşkaça. Ona döngdün başına çıkıp alıp, no жерге kelbey korkup, döngdün aldın başına çıkıp alıp, aytıpsın, no жерler bardı ötüp ketken. No жерler, жолдун bu beti, bu da Kırgız'ın jeri. No жолдун bu beten Kırgız'ın jeri. Biz no jakta Kırgız'ın jeri. Hiç kaçan Kırgız'ın jeri Tayıstan'a ötüp ketken emes. Mına biz, erkek bolsaң bizge oşop kel, mına biz soğuş vaqtda dagı no Köktaşka, Mingulakaça biz Köktaşkaçan kelip ketkenbiz. Erkek bolsaң soğuş vaqtda kelip ket. Biz soğuş vaqtda şeyde kelip gün pomojo tarqatıp, elge jardam berip жүрgөнбүz. Anan kelip alıp, şaylooттун алдынан kelip bir tarapты каралоо кылба. Sen саясатка башың жетпей аралашпа. Чогаж айтканда, мен саясатка жетпей аралашпа деген сөз бар. Sen саясатка башың жетпей жөнө тиричилигиңди кыл эле жүр. Бул мадмарып чечкен жерде биз баткендик болобуз. Баткенде бизге окшогон эркек адамдар бар. Биз чындыкты билебиз. Мына жол мадмарып Кыргыздын пайдасына чечкен. Түшүнбөгөн нерсең аралашпай жөн эле жүрчү. Биз дагы билебиз. Бул жерде бардыгы билет. Кыргыздар мадмарып таза болгон үчүн жөн ушак таркатып, эптеп жамандап келишет. Ошон үчүн bir tarafты каралып калбагыла. Айткан акыйкат bir gün барам жегим чыгар. Карга келген болсо кыш келип бил дейт кыргызда сөз бар. Мадмат карламаса шайлоо келип бил деген сөз бар кыргыз элде. Мындай сөз уже калыптанып калды. Эркек болсоңор мындай эптеп ушак таркатпай, эркекче күрөшпөйсүңөр бе.